Атам деле жок. Атам мен өзүм 1 жашымда каза болуп калган. Бир эле апам бар. Бир тууган байкем бар. Анын деле өзүнүн семьясы бар, 3 баласы. Аны деле албай куш деле колунан келишинче жардам берем деп атат. Анан башка жардам сурай турган адам деле жок. Бир эле апам бар. Апам деле безвыходной азыр иштеп атат. Өзүм ушу иштебей калганына жарым жылдан ашып атат. Assalamu alaikum, урматтуу Кыргызбай каналынын көрүүчүлөрү, амансыздарбы, урматтуу мекендештер, мусулман журттугандар, жалпыңыздар амансыздарбы, кутмандуу күнүңүздөр менен саламатсыздарбы. Бүгүн биз Москва шаарында карындашыбыз Аллахтан бир аз сыноо берип, бир аз ооруп атыптыр. Ошого зыярат кылганы келдик туугандар. Биз менен чогуу болуңуздар, толук угуңуздар, бизге ушул кичине маек кылып, карындашыбыздын башынан өткөн нерселерди айтып эле, эмне болуп атат, кандай болуп атат, ошолор боюнча маек кылабыз туугандар. Биз менен чогуу болуңуздар, видеону группалар менен бөлүшүп, таратып коюңуздар туугандар. Ассаламу алейкум. Жакшы, амансызбы? Деңиз жакшы. Кандайсыңдар? Эмне болуп атат? Ошол боюнча элдер менен амандашып, кичине маалымат берсек. Саламатсыздарбы? Менин атым Тамара. Жашым 25-те. 3 жыл мурун ооруп калдым. Ушу белим ооруп баштады. Анан түшүнбөй кастаправка барганбыз. Кастаправка барсам, ушу көпчүгүн чыгып кетиптир деп, кес алып берейин деп, анан ар жерин кырсылдатып жибербейди. Анан ошодон кийин 1 жумадан кийин вообще постелден турбай калдым. Турбай калып 4 ай диагноз кое албай жүрдүк. Аябай бир 200-300 миң акча кетирдик. Эмне дегенде частныйга барып аттык. Обычный скорый чакырсак баары жакшы эле кетип калышат. А мен шишип кетем, бир 20 килограммдай коштум да, шишип кетем. Анан только частныйга барып аттык. Ревматоидный артрит деп коюшту, же ревматизм деп коюшту, эчтеке кое алышпады. Эмне дегенде анализдерим аябай таза чыгып атты. Анан состоянием бирок аябай начар болот. Мен коляскада жүрүп калдым. Кыргызстанда болду да бул? Жок, ушул жерде болду. Москвада болду. Биринчи Москвадан башталды да? Ушул жерде 2020 аягы башталды. 2020 аягы башталды, анан 2021 уже анализ күндүгө тапшырам. Бирдеке анализим может өзгөрүп калабы деп күндүгө тапшырып, бир күн анализим өзгөрүп калды. Ошо частный клиниканын врачы срочно скорый чакыр деди. Анализим өзгөрүптүр деди. Анан скорый чакырсак, Боткинский больницага алып барды. Алып барганда бир күндө эле диагноз коюп койду. Системная красная волчанка деп. Анан ошондо анализ, ошондо уктум, ушундай оору бар экенин, аябай начар оору экен. Лечениясы жок оору экен да, мондай айткандачы. Ошондо 2021 мага диагноз койду. Бул оору анда ушундай өзүн деле көрсөтпөдү. Гормональный таблеткага отургузуп койду, аябай начар таблетка да, бардык жеримди бузат, сөөктөрүмдү талкалайт, ушундай дары. Баары эле түшүнөт да, кортикостероидный деп медицина тилинде ушундай айтып коет экен. Ошону ичип баштадым, анан 21-ин аягы болуп калды. Аяк болуп калганда бул оору кичине козголуп баштады. Өзүн көрсөтүп, бөйрөккө бере баштады, шишип баштадым дагы. Анан ушул жерде Волжскайда метро бар, скорый менен алып кетишти. Алып кеткенде аябай начар больница экен, ошол жерге туш келип калдым. Өзүм иммунитетим түшкөн эме себебинен ал жерде ковид менен бабушкалар ооруп кеткен. Адамдар жугуп калды. Ковид болуп жугуп калып, ошол менен реанимацияга алып кетишти. Состоянием критический болуп калды. Анан ошол жерде айтып аткам, башка больницага баралычы, бул жерде аябай жаман экен, апамдар ыйлап чалып атты дегенчи. Эмне дегенде больницада ушу бабушкалар өлүп калса, ушу коридордо эле коюп коет да, ошондой эле көрсөтөлүп, ушундай больница болчу. Анан реанимацияга жатып калдым. Өпкөмдө 5 литр суу бар экен, денемде 20 литр суу бар экен. Уже бөйрөгүм иштебейт деди ошондо. 21 иштебейт деди. 52-чи больницага акча менен бизди через коррупция бар жерде эле акча менен которду. Жакшы больница, аябай больница эме бөйрөк боюнча эң жакшы больница деп ошо 52-чи больницаны айтып атты, Октябрьский поледе. Анан ушул жака скорый менен араң жеттик. Анан ошол жакта 4 ай болдум. Реанимацияда 1 ай жаттым. Реанимацияда шанс беришпейди. Жашабайт деп шанс беришпеди. Эмне деген сепсис болуп кетти. Кан заражение болуп кетти уже ал жакта. Ушунчалык өзүмдүн волчанкам менен өзүмдү ошо ковид биригип мени жеп салды да. Анан бөйрөгүм иштебейт деп колума мындай операция кылышкан. Фистула деп коет. Ушул жерден бул эки өзүмдүн венаны, артериальный венозный венаны бириктирип катетер кылып да. Ушул жерден
ошондо операция кылып бөйрөгүм иштебейт дегенден кийин операция кылгандан кийин 1 жумадан бөйрөгүм иштеп кетти өзүмдүкү. Бирок закан жеп калдык аябай элечи, эмне дегенде өпкөм да иштебей калды. Меники искусственная вентиляция легких деп коет, ошондо жаткам. ИВЛ деп коет, эми ковид менен. Ошодо жаттым, өпкөм иштебеди, бөйрөгүм иштебеди. Ошондо больницада 4 ай жаттым. 4 айда больницада жатканда баса албай калып десем, кадимкидей жаш баладай басканды үйрөндүм, отурганды үйрөндүм, кашык кармаганды үйрөндүм. Реанимацияда жатканда полностью мышцаларым атрофия деп коет, ошондой болуп калды. Жата бергендечи, анан пролежнилер башталат экен. Ошентип 4 айдан кийин больницадан чыктым. Чыгып чачым түшүп калды, чачымды алдым, лысый болуп эчтеке калбады. Бөйрөгүм жакшы иштеп аткан. Иштеди, бирок все равно отуруп калат деди. Бөйрөк деген бул эң слабый орган экен да. Эң керектүү, бирок эң слабый орган экен. Анан жүрүп иштебей калат деди. Анан бир кыргызчылык кылып көрөлү дедик. Бакындай бизде кыргыздарда табык деген бар го. Анан эжем бир табык деп айтып калды, ушу Бишкекте аябай табык бар экен, ошого бир барып көрсөң, бөйрөгүң может отурбай калаттыр, может дагы иштеп жакшы болуп кетет деп. Анан барсак, анда эле бөйрөгүм иштеп аткан. Ал табык байке бөйрөгүмдү отургузуп салды. Кайрадан? Вообще отургузуп салды, бир күндө отургузуп салды. Анан бөйрөггө 2 укол салды. Ошодон кийин тура албай калдым. Ошо боюнча состоянием кетти. Креатинин деген ал ошо кандагы токсин болот. Бөйрөк ошол токсинди алып чыгат да. Меники токсин чыкпай калган, бөйрөк токтоп калыптыр. Мен 300 менен бөйрөк начарым өзү нормасы 90го чейин эле да, креатин канда. Ошого чейин болуш керек, 0-дон 90го чейин. Меники ошо 250, 300 болуп жүрө берчү. Кыргызстанга мен 300 менен кеткем, 290 менен кеттим. Анан албайке бөйрөгүмдү отургузуп койду, чыда дей берди. Менин креатиним көбөйөптүр. Анан мен уже шишип кеттим. Кыргызстанда дагы бир жолу шишип. Апамдын жүрөгү, апам көз кеткенбиз. Жүрөгү Бишкекте, биз Бишкекти тааныбайбыз, ал жакта анча болгон эмеспиз. Өзү оштук болот, Бишкекте туугандарыбыз деле жок. Эч кимибиз жок. Эч жерди билбейбиз, анан же скорый чакырышты билбейбиз. Ал жакта да келбейт экен жөн скорый. Чакырсаң бир причина менен келет экен, же акча берилмесин келет экен, ушундай экен да. Анан барып бир частный анда Норузга түшүп келип калдык. Врачтар жок, врачтар майрамдап жүрөт деп койду. Частный врач чакырдырдык бир жерге. Городской больницага барсак, анан ошол жерден анализ тапшырсак, креатин 1480 экен деп. Дагы бир 100гө жумойсо кызыңар өлүп калат деп. Апам ошентип айтты. Мен билбейм өзүмдү, мен эле жатам ушу бир палатасында жатам. Анан түрктөрдүн бир клиникасы бар экен, диализный. Частный клиника экен түрктөрдүн. Ошонукуна частный скорый помощь менен бардык. Ошол жерден диализге биринчи жолу отурдум. Сразу эле бул жерге катетер коет. Биринчи временный ушул жерге сайып коет, мыналардын шамын толтура. Анан ошол жерден биринчи диализге отургузду. Эже кызыңар өлүп калышы мүмкүн деди. Анан 5 күндө акча аябай кетет экен ал жерде. 5 күн реанимацияда жатканда 126 миң төлөп чыктык. Анан кой бул жерде эме кылсак акчабыз кете берет. Кыргызстандын диализи да кичине слабыйраак экен да. Шишиктерим кетпейт, креатиним кичине азаят, бир 800-900гө түшөт. Бирок шишигим азайбайт да, шишип басып берет, кыйналып. Анан кой билет алалы деп экстренно учалы деп, Москвага учалы десек, ал жердин заведующий кызыңар самолетте өлүп калат, кызыңар чыдабайт, жүрөгү чыдабайт, жүрөгүндө суу бар, өпкөсүндө суу бар деп. Анан бир риск кылып көрөлү уштук. Эмне болду? Уштук, анан эсен аман бирок Кудайым бар экен, келдик Москвага. Аэропорт, Кыргызстандын аэропортуна, ушу Москванын аэропортуна рахмат. Коляска менен алып барышты, коляска менен алып келишти. Бастырышпады, анан келип эле экстренно больницага жаттым. Өзүмдүн больницама 52-нде. Алып бардык, ал жакта да экстренно реанимацияга киргизди. 1 жумага жетип 10 күндө жаттым ушу. 10 күн реанимацияда жаттым, пока өзүмө белги чекти, шишиктерди алып, анан ошо менен ушундой катетер койду. Жүрөккө эме болот экен, сөөктүн ичинен кирип, жүрөккө киргизилет экен, ушул менен диализ алам. Анан диализди аябай начар алып атам. Биринчи давлением эле көтөрүлчү. Давлением көтөрүлүп, анан тахикардия деп коет, жүрөк согушум
160га чыгып кетет. Ошондой болот эле азыр болсо эми давлением түшө турган болот. Резко көтөрүлөт да 200га чейин, анан 60га түшүп кетет, 80ге түшүп кетет. Андай резкий спад аябай жүрөккө начар экен да. Ошондой спад боло берсе, уже сердечная недостаточность болуп башталат. Уже не только почечная, уже жүрөккө да кетип калат да. Ошон үчүн эртеле пересадканы деп диализдин врачы менен диализдин заведующий ошентип айтты да. Жүрөгүңөн дагы эме болуп каласың, бөйрөктү алмаштырыш оңой, жүрөктүкү кыйын деди да. Жүрөктү алышты өзүң билесиң, ошон үчүн жүрөгүңдү өтөт деп ошондой совет берди. Ошого кастеге кайрылганбыз ошол себептен. Буга чейин көптөгөн больницаларга көптөгөн расход, көптөгөн нерселер кетиптир беле, чындап аябай көп кетип атат, көп кетти. Мен ар бир дарым кымбат турат. Гормональный ичинен дагы иммуносупрессия деп коет. Мен өзүм бул оору эмне деген оору? Бул оору өзүмдүн иммунитетим өзүм деле жейт. Башка оору эмес, ушундай мутация болуп берет экен да организмдечи, өзүңдүн иммунитетиң атаковать этип эле ушинтип жей берет экен да. Өзүмдүн бөйрөгүмдү, өзүмдүн жүрөгүмдү, өзүмдүкүн өзүм эле жей берет экен да, ошондой экен да. Азыр эми Россияда операция кыла албайт, Түркияда кылат да. Россияда кыла албайт экен. Бул жерде если очередке турам десең 5 жылдан 7 жылга чейин күтөт экенсиң. Анда дагы өлүктөн алып, өлүктөн авариядан өлүп калат же эмеден там баштан секирип же эшиктен секирип ошондой өлүп калышат. Ошондойлордун бөйрөгүн керек жок бөйрөктөрүн алып, ошону салышат экен. Ошондой экен. Түркияга болот экен да. Анан ошо Турция менен сүйлөштүк. Биздин бир тааныш байкебиз дагы бөйрөгү отказ болуп, ошол мага айтты, ушул жака барып кел, аябай жакшы клиника. Ал дагы ушу 1,5 жыл болуп калды, операция кылып келди. Аны бир тууган нени берди. Меники эч кимиси туура келбей калды. Байкем биз тапшырды, апам тапшырды. Эч ким туугандардан туура келбей калды да. Анан ошо платныйга бара алдым. Канча миң доллар деди? $45,000 деди. $45,000 болсо 2 миллион болуп калат экен, 4,5 миллион. 4 миллион болуп калат. 4,5 миллион. 5 миллионго чейин болуп калат экен да. Өзүңүздөр туугандар таныш билиштер 2 миллионго чейин. 2 миллион чогулду, колубузда 2 миллион бар. Ошондо 2,5 миллион дагы керек. Кудай буюрса кыргыз эл берешен эл, сөз түрдө жоомарт эл, сөз түрдө Кудай кааласа жардам беришет иншалла, үмүттөбүз. Буга чейин эле ушул биз өзүбүздүн каналдардан ушул Кыргызбай, Мускабар ушул сатакчыдан тартып жүрөт постоянно. 15 күн сайын, 20 күн сайын эч кандай акысыз бир сом пул жолу тартабыз. Көпчүлүк ойлойт экен ошондой акча алышат, мындай кылышат депчи, биз бир сом пулсуз эле өздөрүнүн карталарын коюп, мына кызмат үчүн, Алла Тааланын ыраазылыгы үчүн ушу тартып чалды беребиз да. Эми кыргыз элибизден жардам сурайбыз, эми карындашыбызга жардам берип коелу туугандар. Алла Таала ар бир адамга ушундай сыноолор берип коюшу мүмкүн, Кудай сактасын. Эми өзүнүн сүйгөн пендесине, сүйгөн адамына сыноо берет. Алла Таала ушул карындашыбызга назар салыптыр да, жаш көрөт экен. Кызлат болду, күндөр да өтөт, Кудай кааласа, алттай болуп жаш болуп кетесиң. Бул жак агасы болот сиз, Бул агасы болот. Бул жак агасы болот, ушу агасына да рахмат, бизди чалып, жазып чакырды. Кудай буюрса эми карталарды нелеп чыгат, кандай банктер бар, ошолорду айтып коелу ато. Бизде Альфа банк бар, Тинькофф банк бар, Сбербанк, Бемирбанк, Кыргызстандын М-банк. Ошол Эмне деп чыгат? Тама М-банк менен Бемирбанк Мелис. Мелис, Мелис деп чыгат. Самидинов Мелис деп чыгат. Бул менен бөлөм болот. Аябай жакын бөлөм болот. Сбербанк, Альфа банк и Тинькофф банк Тамара Т деп чыгат. Бул менин өзүм болом. Ошо Инстаграмдан дагы сбор кылабыз. Инстаграмда не деп жазылат? Жазса болот? Инстаграмдыкында калтырып кетем сиздерге. Полностью ошол жакта маалыматтар да бар, сүрөттөр да бар, полностью выпискаларды да киргизгенбиз. Ошол жактан бар. Туугандар, баарыңыздан сураныч келиңиздер, видеону болушунча максималдуу түрдө бөлүшүп коңуздар. 1 сом, 2 сом, 3 сом болсо дагы бөлүшүп коңуздар туугандар. Эми ушул бир 50 сом, 60 сом суу ичпесек ичпей эле койчу, бирок ошол 60-70 сомдук
акча ушу карындашыбыздын өлүм сактап калчу туугандар, келиңиздер кичпейликке Алла Тааланын ыраазылыгы үчүн бөлүшүп таратып коелучу. Кайдыгер болбойлу туугандар, кайдыгер болбойлучу, келиңиздер акырет үчүн бул 1 сом 2 сомдагы садака туугандар, садака 70 баланы кайтарат дейт туугандар. Келиңиздер акырет үчүн жардам берип коелучу. Кошумча маалымат жок, Кошумча маалымат жок. Сиз дагы кайрылып коесузбу деп. Эми ошо кыргыз элинен ошо жардам күтөт. Өзүм атам деле жок, атам менен өзүм 1 жашымда каза болуп калган. Бир эле апам бар. Бир тууган байкем бар. Анын деле өзүнүн семьясы бар, 3 баласы. Аны деле албай куш деле колунан келишинче жардам берем деп атат. Анан башка жардам сурай турган адам деле жок. Азыр эжеде бар экен да, апам бар. Апам деле безвыходный азыр иштеп атат. Өзүм ушу иштебей калганына жарым жылдан ашып атат. Ушу бөлүм башталгандан ага чейин аракет кылып аттым, ортолорунда кичинеден иштеп жардам берейин деп. Анан азыр тилекке каршы иштей албайм. Бир апам бар, апам деле жашы келип калды, 55-тен ашып атат. Ошол сиздерден жардам сурайм. Биринчи жолу кайрылуу болдубу же буга чейин тартып кеттиби? Жок, эч ким тарткан эмес, сиздерге кайрылбайм. Анда Москвадагы блогерлерге да кайрылып койгула. Урматтуу Москвадагы блогерлер, YouTube блогерлер, Instagram блогерлер, келгиле мына ушу карындашыбызды көптөп жардам берип, кайрылуу кылып, ушул Түркияга барып операция болуп кетсин буюрса, сиздер дагы келип салым кошуп кетиңиздер, зыярат кылып кетиңиздер. Ошо туугандар, күтөбүз. Блогерлерге жөнөтүп коңуздар видеону. Алла Таалам шифа берсин, айыгып жакшы болуп кеткиле, кызлап болгула, мында сыноо калса, кыргыз эли жомарт эл тынчтыкта да жардам берет деп үмүттөнүз буюрса, сөз жардам берет. Анан дагы мекендештер кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп, чорныйдан, базадан текшерип берет. Ушул окшогон 7 орундуу Альфард Сиеналар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты ушул жерге коюп койдум.